Чыныгы сүйүү бул жан аябас. Түсүнө, жынысына, жаш курагына жана коомдогу абалына карабастан, жакынына болгон өзүн өзү четке каккан сүйүүнүн эң улуусу. Сүйүү чыдамдуу, боорукер, сүйүү көрө албастык кылбайт, мактанбайт, текеберденбейт, адепсиздик кылбайт, өз пайдасын көздөбөйт, ачууланбайт, кек сактабайт, адилетсиздикке кубанбайт, чындыкка кубанат. Баарын жаап коет, баарына ишенет, баарынан үмүт үзбөйт, баарын көтөрөт. Чыныгы сүйүү эч нерсе күтпөйт, пайда көрүп калайын же алайын деп эмес, тескерисинче, эмне бере алам деп турат. Ал өзүнүн тазалыгы, сүйкүмдүүлүгү, күчү жана толуктугу менен бул дүйнө сунуш кылган баардык нерседен ашып кетет. Бул Кудай кандай экендигин жана кулк мүнөзүн сүрөттөгөн сүйүүнүн бир түрү. Ыйык китепте Кудай сүйүү деп айтылат. Ыйык жазуунун түп нускасында агаппе деген грек сөзү колдонулган. Агаппе бул шартсыз сүйүү. Агаппе сүйүүсү бул Кудайдын адамга болгон сүйүүсү. Башкача айтканда, бул сүйүү Атаны Уулу Ыйса Машаякты өз өмүрүн берүүгө, адамзатты күнөөдөн жана анын кесепеттеринен куткарууга түрткү берген. Ыйса Машаякка ишенгендерге да Кудай ушул сүйүүнү тартуулайт.